Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздердин назарыңыздарда Элбестин автордук аналитикалык программасынын кезектеги чыгарылышы. 2016 жылдын 31 январынан 1 февралына караган таңында Чүй облусунун Алабиндин районуна караштуу Лебединовка айылынын Ленин проспектиндеги номер 336 үйдө Гинетов Сергей Анатольевич менен анын уулу Гинетов Александр Сергеевичтин киши колдуу болуп өлтүрүлүп, сөөгү үйү менен кошо өрттөлгөндүгү тууралуу маалымат Алабиндин райондук ички иштер башкармалыгына келип түшөт. Милиция кызматкерлери кылмышка шектүү катары 1986 жылы туулган Букараев Аскатты, 1989 жылы туулган Кузненко Владимирди жана 1972 жылы туулган Огобаева Гүлзатты кармап келишет. Кылмышка шектүү 4-нчү адам Душанбинов Бакытка издөө жарыяланат. Ички иштер башкармалыгы тарабынан жүргүзүлгөн тергөөнүн жыйынтыгында Букараев Аскат менен Душанбинов Бакыт 2016 жылдын 1 февралында түнкү саат 1:00 чамасында жеке мамилелердин келишпестигинен улам маркум Гинетов Александр менен урушуп кетип, чырдын аягы мушташка айланганын, аны көргөн Александрдын атасы Гинетов Сергей уулуна болушуп кошо мушташып, аягында ата бала Гинетовтор эс учун жоготуп, жыгылып калганда үстүнө бензин чачып өрттөп ийген деген жыйынтык чыгарылган. Ал эми бул каргашалуу окуянын түздөн түз күбөлөрү Кузненко Владимир менен Огобаева Гүлзат милицияга кабарлабай туруп из жашырып качып кеткени айтылат. Андан аркы соттук териштирүүлөр кандай абалда жүргөндүгүн биз сиздерге баяндап бермекчибиз. Анда сөз ирээти менен болсун. Бул иш боюнча бизге президент партиянын тобуна Душанбинов Бакыттын апасы кайрылган. Апасы кайрылып, биз иш менен тааныша келсек, иш жогорку сотто стадиясында экен. Жогорку сотко надзордун жалобу менен кайрылган экен Душанбинов өзү. Биринчи, экинчи соттун инстанциялардын соттордун чечимдери экөөнүн тең бирдей чечим болгон экен. То есть өмүр бою эркинен кылып чектеп койгон. Эркиндигинен кескен. Иш боюнча айта кетсек, 1 февраль күнү 2016 жылы эрте менен Алабиндин райондук ОВД-га информация келип түшөт, маалымат келип түшүп, үй өрттөнүп атат деп село Лебединовкада. Өрт өчүрөткөн мезгилде ошол жерде 2 адамдын денеси табылат. Алар ата бала болуп чыгат. Ошолордун негизинде 4 шектүү адам кармалат, 3 дароо кармалат. Именно Душанбинов Бакыттын эмеси ошибкасы ал 6 ай эмеде жүрүп калат да, аны розыска фактически объявлять этип коет дагы, но аны издебейт да, издеген адам болгон эмес. 6 айдын ичинде Владимир менен Гузелия деген 2 шектүү кандайдыр бир тергөө менен, прокуратура менен, ошол эле соттор менен кандайдыр бир келишимге бар болот да. Бул жерде биз 100% эле неме менен айтабыз, коррупциялык проявление болгон да бул жердечи. Анткени үчүнчү шектүү Аскат ошону эле айтат. Мага боп айткан эмес, там глухо депчи. Аскат бул үчүнчү подозреваемый, үчүнчү шектүү, который непосредственно өзүнүн күнөөсүн мойнуна алат. Мен өлтүргөм деп атат. Мен өлтүргөмүн. А мен Бакытка жанагындай показанияларды, Бакытка карата показанияларды под давлением следствия берип аткан дейт да. Кузненко Владимир менен Огобаева Гүлзат жөнүндө адвокаттан сурадык. Огобаева Гүлзаттын лакап аты Гүзел экен. Мындан аркы көрсөтмөдө Гүзел аттуу жаранды Огобаева Гүлзат деп билсеңиздер болот. Эми азыр бизде тиги Владимир менен Гүзелянын иши отдельно каралтат. Ал жакта биз как бы эме слушатель болуп отурабыз. Алар кандайдыр бир жаңы фактыларды айтса же кандайдыр бир буга чейин суралбаган күбөлөр суралып алар кандайдыр бир фактыларды айта турган болсо ошол бизге жаңы далил болуп же жаңы ачылган далилдер болуп отуруп балким биз неме кылып прокуратурага кайрылып прокуратуранын действительно ошондой жаңы далилдер деп таап неме кыла турган болсо бизде мүмкүнчүлүк бар. Булардын иши биз башында эле айтып кеткендей, булар башында бардык райондук инстанцияны, экинчи инстанцияны, Чүй облустук сотунун бардыгын акча менен баскан деген биздин шегибиз бар да. Жогорку сотто
бул материалдарды карап туруп, насколько эме кылып аябай начар деңгээлде түзүлгөн документтер, ошол эле эме фигуранттардын бири-бирине көрсөтмөлөргө каршы чыккан ошол нерселерди биринчи райондук сот менен экинчи райондук сот начар изилдеген деп туруп, дагы булардын башка нерседе күнөөсү бар деп туруп, жогорку сот эме Владимир менен Гүзеля экөөнүн ишин кайра райондук жака жиберип атат да. Бул төрт адамдан сырткары башка күбөлөр болгонбу деп сурадык. Албетте бул иш боюнча суралбаган адамдар бар. Бири Паша деген күбө, анын непосредственно эмеде кылмыш болгон жерде анын отпечаткалары чыгып атат, буттардын изи чыгып атат. Ошого байланыштуу бирок ал же тергөөдө же сотто эч нерсе суралбаган да. Көрсөтмө берген эмес. Көрсөтмө берген эмес, аны эч ким сураган эмес. Анткени анын көрсөтмөлөрү бакытты актап өтүшү мүмкүн да. Ошон үчүн бул жерде тергөө, прокуратура, соттор бул ишти бир тараптуу карап, ар бир күнөөлүүнү таап туруп, эптеп камап алыш максат болгон да. Сиз юрист катары айтыңызчы, Душанбинов Бакыттын киши өлтүрүүгө катыштыгы бар экени тергөөдө аныкталганбы? Бакыт анын учурда не в том месте, не в то время деп коет го, и не с теми людьми болуп калган да. Кылмыштын баарын кылган башка адамдар. Анын бул жерде катышуусу, именно өлтүрүү боюнча катышуусу жок. Анын далилдей турган доказательный база дагы жок. Душанбинов Бакытка карата эмне үчүн соттор тарабынан мындай катаал жаза берилген? Биздин соттук система райондук инстанция, экинчи инстанция, анан жогорку соттор биздин эме материалдагы иш менен маани берип таанышкан эмес да. Кандайдыр бир процессуалдык нарушенияларга көз жумуп коюшкан. Үстүртөн карап, в результате чего мондай азыр эми адамдын эркинен өмүр бою кесилип кетип атат да. Эмне үчүн Кузненко Владимир менен Огобаева Гүлзаттын иши Аламүдүн райондук сотунда бүгүн кайра каралып жатат? Бул иш боюнча Гүзеля менен Владимирге кылмыш жаза кодексинин 339 беренесине ылайык кылмышты алдын ала убада бербестен жашыргандыгы боюнча күнөө берилип жатат да. Биз вообще түшүнбөй жатабыз да, эмне үчүн андай немени берип атат депчи. Анткени булар непосредственно кылмыш ошол моментте чогуу урушкан, чогуу эме кылып ошо Владимир непосредственно потерпевшую уруп баштаган. Гүзеля менен Владимир бир күн алдын потерпевшуларга келип, аларга жолугуп, алар менен бир аз ызычуу болгон. Именно Гүзеля менен Владимир ошо потерпевший Александр ошол күнү айлык алганын билген. Бул жерде мотив бар да. Булардын Гүзеля менен Владимирдин мотиви бар. Именно ошо айлыкты, это аз акча эмес, 40 000 сом. 40 000 сом айлыкты булар ойлонуп туруп, кантип алуунун максатын ойлонуп туруп, Бакыт менен Асхат аркылуу Александрдан акчаны ала алабыз деген ой бар болгон да булардынчы. Букараев Асхат менен Душанбинов Бакытты тергөөдө бетме бет кездештирип сурак протоколун жүргүзүптүр. Бирок оочный ставка учурунда Букараев Асхат Душанбинов Бакыттын эч кандай күнөөсү жок, бул кылмыш ишин мен өзүм кылганмын деген көрсөтмөсү эмне үчүн эске алынган эмес? Бакыт 6 ай розыскада болуп калып, аны биз айтып кеткенде эле аны издегенде эле эмес да. Но 6 айдан кийин ал явка с повинной келет да. Явка с повинной келип, мен жооп бергенге даярмын, мен бул жерде күнөөм жок болгон үчүн мен келип отурам дейт да. Келип отурганда Асхат менен, именно Асхат менен очный ставка болот. Эми Асхат мурда айтып жүргөн да эме депчи, бул жерде Бакыт экөөбүз кылганбыз депчи. Именно Асхаттан адвокат сурайт очный ставка болуп атканда. Эмне үчүн силер эме кылып карама каршы показания берип аткансыңар, Бакыт бензин куйган, мен күйдүргөнмүн депчи. Андай болгон эмес, болду эле, ошондой болду эле десе, Асхат айтат, эме кылып тергөөдөн давление болгон депчи. Тергөө мага давление кылган үчүн мен ошондой показания бергенге аргасыз болгом деп
айтып берет да. Андан ары биз Душанбинов бакыт жашаган үйдө 2006 жылдан 2019 жылга чейин турак жай комитетинин төрайымы болуп иштеген кошунасы Фролова Светланага кайрылып, Душанбинов бакыт жөнүндө маалымат алдык. Мен болгон чындыкты гана айтам. Душанбинов бакытты кичинекей бала кезинен бери билем. 2006 жылдан 2019 жылга чейин турак жай комитетинин төрайымы болуп иштедим. Өмүр бою кошуна болуп жашадык. Ал киши өлтүрүүгө бармак эмес. Улу кичүүгө бирдей мамиле жасаган абдан тартиптүү жигит. Ата-энеси да жогорку маданияттуу, жакшы адамдар. Атасы өтүп кетти. Бакыт апасына каралашып, жакшы иштеп жүргөн. Менин угушума караганда кылмыш болуп бүткөндө телефон чалып, курткаңды бере турчу деп тааныштары чакырыптыр. Ал жаман ой жок курткасын алып чыгып берип, анан алар менен кездешиптир. Кылмыш болгон убакта бакыт үйүндө болгонун ошол телефон чалуулар деле аныктап турбайбы. Аягында кылмышкерлер кутулуп, ак жеринен бакыт өмүр бою эркинен ажырап, абак толтурат. Жеке менин пикиримде бакыт карандай дооматка кабылып, бейк күнөө түрмөдө жатат. Бул иште акыйкат кароого чакырар элем. Ал эми Душанбинов бакыттын жездеси Сатымкулов Жумадил мындай дейт. Мен пикиримде тергөө соттун чечими абдан натура туура эмес жүргөн деп эсептейм. Себеби мен юрист болбосом дагы кээ соттук процесстерге катышкам. Айтарым анын тергөөдө дагы, сотто дагы далилденген бир фактылар же бир башка бир иликтенген так даана күнөөсү жок, күнөөлөр жок болуп атат сотто. Мен билишимче соттун ишинде жазылуу күнөөсү барбы же жокпу, күнөө экен аны далилдебейт. Аны тергөө сот далилдейт деген. Тенгеринин тескери жөн жүргөн киши өмүр бою абакта. Албетте бул натура. Биздин коомдо мындай иш болбош керек. Душанбинов бакыттын агасы Эриков Хасанды уксак, ал төмөнкүлөргө токтолду. Ошол окуя болгону бул мындай Верховный сот потерпевшилер кайра арыз жазды. Алар мындай каршы чыкты, эмнеге булар чыгып кетти деп. Аларды негизи аларга 339 беренеси менен соттогон укрывательство деп. Алар никак не может быть укрывательство. Мне дегенде уюштурган ошолор уюштурат атпайбы? Гүзеля менен Владимир ошол күнү накануне обедтерде ошол Володя, Гүзеля потерпевший чогуу арак ичип жүргөн ошол үйүндө. Потерпевшинин үйүндө арак ичип. Ошондо дагы ошол делода дагы бир Дмитриенко Паша деген бар. Почему-то аны төргө, сотко эч ким чакырган жок, эч ким мындай суракка алган жок аны. Азыр могу Аламбининский сотто кайра иш каралып атат. Мына жакында кайра мына сот башталат. Аларды кайра ошондо негизи башталып атат. Анан ошол алар если бир действительно мындай бир ошол жанагы мен айткан Дмитриенко Пашаны ошону алып келсе, суракка алып келип, сотко чакырып, ал соттон эмет берсе, айтып берсе, мүмкүн жаңы жарылар чыгып калат деп мен ойлоп атам. Даже действительно ошол бала көп нерсе билет. Бирок аны почему-то ошол кайра айтып кетейин, потерпевшилер мындай кызыкчылыгы жок. Алар ошону алып келип, ал потому что алар да билет, что ошол бала может многое что да мындай прояснить. Пролить, как сказать, да, правду, как было, и мне был он. Ошол получается просто биздин менин моюмча Володя менен Гүзелдин прямой мотив бар. Почему? Потому что Володя менен Гүзеля ошол потерпевшини мурун эле таанычы. Иним ошол баланы ошол күнү эле биринчи жолу көрүп аткан. Ага чейин тааныш эметкен эмес да. Бакыттын таежелери Бошкоева Гүлнара менен Жоробекова Бактыгүлдөр буларды айтты. Мына азыр эле бир тууган байкеси дагы сүйлөп өткөндөй ушул чындап эле адам башына салбасын мындай нерселерди ушул акыйкаттыкты мыйзам түрүндө чечип беришин биз суранат элек. Анан энеси дагы мындай чынында оорукчан
Ушу энеси канча жылдан бери мынаги карачы ушун баласын ушу көйгөйүнөн акыйкаттыкты издеп ушундай өзү дагы мындай жүрөк ооруп улам келип таблетка ичип жүрүшү дагы бизди аябай кейитип атат. Биз как бир тууган катары анан эми эмне айткым келет, ошол биздин балдарыбыздын келечеги үчүн жашап атабыз. Ушу балдарыбыз ушул аман болсо экен, ушинтип акыйкаттык болсо экен деп мен силерге кайрылгым келет. Ушу кыргыз элинде акыйкатты издеген эле адамдар көп. Чын эле биздин чоңдорубуз акыйкаттуу болсо экен деп тилейбиз. Биз ошо бакытты кичинекей кезинен эле билебиз, бала кезинен эле кандай экенин. Анан азыр ушунчалык чынында эмне деп сүйлөрүмдү да чынында билбей турам. Бирок мен ошо бийлик башчыларына суранып кетет элем, акыйкаттык менен эле чечип коюшун каалайт элем, талап кылат элем. Душанбенов Бакыттын ишенимдүү өкүлү Кенжебек Жумабаев өз пикирин мындайча билдирди. Бизде жалпы эле коомчулукта мындай болуп атат да, бир өлүм менен коштолгон кылмыштар, өлүм менен коштолгон кылмыштар резонансный болуп коомчулукка чыгып кеткенден кийин барышат дагы. А коомчулукта кийин кандай тергелди, кандай соттолду, ошол жөнүндө эч ким азырынча мындай кайра коомчулук ошону унутуп калат дагы. А бул жагында тергөөчүлөрдүн соттордун бир шалаакылыгынан дейбизби, же бир өзүнүн кесиптик иштерин туура эмес билгендигинен дейбизби, бул кылмыш иштери көбүнчө чала тергелип калып, соттон чала өтүп кетип атат. Ошол эле мына Букараев Аскат Душанбинов Бакыт иши боюнча айтсак, Душанбинов Бакыт сентябрда эле кармалды да, ал өзүлүк Аскат өзүнүн кылмыш жоопкерчилигинен качыш үчүн Бакыт жокто бир тараптуу берип келатат. Бирок тергөөчү деген экөөнү беттештирди да. Беттештүү протоколунда четко жазылып турат. Бакыт жок болчу, үйүнө кетип калган, мен өзүм жалгыз кылдым деп. Муну сот да көңүлгө алган эмес, тергөөчү да көңүлгө алган эмес. Ал делода Дмитриенко Паша деген бала болгон. Дмитриенко Паша күндүз окуя болгон жерге барып ошолор менен мушташып атат. А кылмыш ишинде Дмитриенко Пашаны бир да сурак кылган эмес. Дмитриенко Паша ошол жерден барып акча талашып күндүз мушташып кетип атышат. А ошол үйдөн барып туруп группа барганда лабораториялык экспертизада алганда отпечатка палец Пашаныкы чыгып атпайбы? Аскаттыкы да Бакыттыкы да чыккан жок, Пашаныкы чыгып атат. А боб деген орус бала, аларды атайын бир жалган маалымат менен алып келип окуя болгон жерге алып келип боб уруштуруп туруп такси менен кантка кетип калдым дейт. Жок, такси менен кантка кеткенде биринчи таксини чакырганда алар түнкү саат 2:00 чакырган, кайра ат менен кылып койгон. Ат менен кылып коюп 2 сааттан кийин гана кантка барып атышат. Канттагы эжен уговор өтүп атышат, сезди бизди мынчада келип койгула деп айтып коюңуздар деп. Алар таңга маалы барган кантка, башка такси менен барышкан. Ал таксиден түшүнүк кат алган дагы биринчи таксини эч ким караган эмес, сураган эмес. Алар жөн эле ушул как раз жана 2 орус киши өлүп калды деген убакта, 2 киши өлүп калды деген убакта алар таксини вызов кылып койгон. Боб менен жанагы кыз, Бобдун жанында жүргөн кыз Гүзел, анан кайра таксини ат менен кылып коюптур. 2 сааттан кийин чакырып атпайбы? 2 саат аралыкты тергөөчү тергеген эмес. Бекте жаңы жагдай издейм десе, же болбосо жаңы жаңы калса көп эле нерселер чыкмак да. Просто тергөөчүнүн шалаакылыгынан кайра соттордун, биз айтып атпайбы соттордун ички туюму? Соттордун ички туюму деп балдар канча деген балдар өзүр по жизни кетип калып атат, өмүр бою камакка кезилип кетип атат. Жабырлануучулардын адвокаттары деле өзүлөрү да айтып атат, Бакыт өлтүргөн эмес, эми алар прямо өлтүргөн эмес деп айткан жок эми сотто. Бирок айтып атат да, биз ишенбейбиз деп атат да, биз ишенбейбиз булар өлтүргөнүнө. Бекте совсем башка кишилер өлтүргөн деп. Эми азыр сот карап атыптыр эми, бирок 6 айлап 7 айлап карайт да, бизде билесиз. Эми азыр если тиги Владимир менен Гүзелдин азыркы иши кайрадан каралып тигилер күнөөлүү деп тапса, анда жаңы жагдай болот дагы. Өмүр бою кесилип жаткан Бакыт кайрадан иши тергелип кайрадан каралыш керек да. Эми элестетсеңиз, эч кандай күбөлөрдүн эч кандай показаниясы жок, эчтекеси жок эле бир адам өмүр боюга кесилип кетти да. А мындайлар ондоп саналат да. Аягында сайыс өгүз сыздап Кудайга үнү жетчүүдөй болуп зарлаган Душанбинов Бакыттын апасы Душанбинова ак кызга сөз бердик. 2016 жылы кайсы айында болуп калды, февраль айында бирине 31-нен бирине караган күнү уулумду бир бала чакырып, экөө эмеге пицца жейбиз деп чакырган.
ошака барып отурушу экөө анан сони иште ойнойбуз десе уулум иште болбойт да себеби ал күнү как раз уулум өзү таксовать кылып багып жүргөн, тиги жээним багат, мени багат, ошо азыр мен пенсионермин. Анан кийин ошондо тиги бала чакырып калат звонить этип. Анан как раз уулум жанагы теке смотр дейбиде машинасын бир жака коет экен. Бир смотрга коет экен. Анан ошо жерден бошмун деп ошо кафеге барып калышат. Кафеде отурган жерден Боб деген кличкасы Боб Владимир деген бала звонить этет экен кайра-кайра. Сен ушундай бир бала тиги оскорбляет анан Ворошиловскийлерди минтем-антем деп жаман сөздөр менен сөгөт экен. Анан балам айтат, койчу барбайм мен биякта отурам бир күн эс алганда эметем деп. Десе болбой эле кайра-кайра звонить этет, кайра-кайра звонить этет экен. Анан керек болсо өзүң кел мен анда эме төлөп берейин дейт. Ошентсе деле болбойт. Анан кийин уже тынчып калат. Анан тиги бала айтат экен жанындагы баласы тиги Бухараев. Жүрчү барып келели, мурдагы менин ошо Бобто бир эмем бар эле дейт. Анан кийин барса барайлы деп анан кийин барышат экен. Анан барып ал үйүн да билбейт каякта. Алар Бобко келет. Боб биздин жаныбызда эле жашайт, кошуна турабыз. Анан Бобко айтат, Боб эмне эле кайра-кайра звонить эттиң эле мынакей эмне болду десе ушинтип сени тиги ушинтип сөктү анан минтти антти деп. Анда үйүн көрсөтүп барайлы дейт. Ошо барышат экен. Барып эле анан тиги диванда жатканбы эме тургузуп айтат экен, мына мен келдим, сен кимсиң? Сен мени тааныйсың десе тааныбайм. Сен кимсиң дейт. Мен Баха. Сен айткан турбайсың, бутумду колумду дагы сындырасың деп анан кийин ушундай сөздөр болот экен да. Анан уулума тиги разборканы кылдыртпай эле жанагы эмени ошо сөздүн аягына чыкпай эле жанагы Боб деген бала тиги баланы ура берет, урат, уруп жиберет экен да, сөз сүйлөтпөй эле, айткызбай эле. Болду, ошентип ошентип эле анан кийин чыгып кетишет көчөгө. Ал убакта дагы бир эме болуп калат, уулумдун ичи эметип кетет да. Анан бир ал үй дагы бир кандай үй экен, биягында дагы чыккан, биягында да эки жагына чыга турган үй экен да. А бир жагында мындай эле эч ким жашабаган жер дейт. Анан эми ошол жака туалетке баягы ичим өтүп кетти дейт, эми уялбай эле айта берейин. Ошол жака отура салса эле топтоп чыгышып атыптыр, анан чыгып кеттим дейт. Алардын артынан чыксам турушуптур дейт, анан чыгып ошо менен кетип калдык дейт. Болгон толгону ошол, анан следствие болду. Уулум бир алты айдай, жети айдай үйдө болду. Эмелерди чакырып кайра-кайра барып турдум оперлар. Үйгө келген тиги обыск жасаган Айдар Алиев деген эме келген следователь. Келип разрешение бар деп обыск жасап кеткен. Анан карап эчтеке тапкан деле жок. Бир эки опер менен келген. Панитиктерди эме кылып. Кетишти, эч нерсе жок. Менен сурады, мен айтып бердим. Бир мындай энемин да, эненин жүрөгү билет да. Бир мындай бензин жыттанса, де бир мындай шоковый состояниеда болсо билет элем да. Нормально жакшынакы болуп келген балам. Ошондой болду, анан следствие болду. Барып жүрдүм өзүм катышып. Уулумду чакырган да жок, эч ким изтеген да жок. Чын жери тиги оперлер чакырып жүрдү эле барып жүрдүм. Анан кийин силер айтты, эже билебиз каякта иштесек азыр эле таап алабыз деди. Истей эле коёй эле, өзүңүз билесиз, эми өзүңүз келип кетесиз деди. Анан кийин болуп тур балдарым, мейли келип кетейин деп жүрдүм. Бирок катышып жүрдүм тиги эме сотко. Барып жүрдүм, жүрсөм эле тиги үчөө тең эле эмете баштады да. Это Баха урган, анан Баха эметкен деп. Бирок жанагы аял айтты Гүзеля. Сураганда тиги потерпевшийдин эмелери, адвокаттары. Ошо ким ал кандай, ошончо спортсменби, эмне здоровыйбы или кандай десе тиги Гүзеля айтып берген. Жок, ой он такой маленький, худенький, хиленький он. Аксап жүргөн бала ал тиги, аны даже урса деле анын тиги эмеси катып урган жок деп ушинтип жүрдү. Анан тигилер эле ошо Баха, Баха деп эле ошо Бакытка шылташып. Анан мен барып үйүмө барып балама айттым. Айтсам балам айтат, эмнеге мага шылтайт, мен бараммам, эмнеге шылташ керек? Следствиена туура алып барышсын, туура жүргүзсүн, анда мен барам деди да. Эми анткендин анын алдында эле уулум авария болгон. Таксилап жүргөндө авария болуп бутуна тизесинен эме алганбыз, операция жасаганбыз. Анан ошодо аксап жүрүп кичине суу чыгып, кичине кичине ириң чыгып жүргөндө анан ошонусун кичине мен да эне да байкуш
балам барбай тур деп мен деле кармадым. Кармап турганын ошо жер кичине жакшы болгондо такыр болбой койду. Мен барып турдум, келип айтып турдум, ушинтип түшүп атат, минтип атат. Андай эмес, барам. Барам мама, эмнеге антиш керек? Туура эмени жүргүзсүн тиги. Туура чечсин деп ушинтип жүрүштү да. Анан кийин болбой барам дегенде анан макулдап анан өзүбүз бардык. Өзүбүз бир эмени таап, кечинде үйдөн саат таңга маал 4:00 үйдөн чыгарып, уулумду чакырдым. Анан кийин эмени истеп первый попавший адвокатка барып эле алып эле анан сразу келдик. Келип өзүбүз бардык. Кирди анан кийин тиги Гүзәлә менен Боб менен очный ставка кылган жок. Алар закрылись деген эмнеси билбейм. Закрылись деп аларды чыгарбай койду. Болгону единственный бир жолу тиги эмеден урувыдан эме Аскат менен эме жасады. Очный ставка. Болду ошо. Эмелер жок, күөлөр жок болду. Көрсөтүп берген эч ким жок болду, де колунда эчтеке жок, де мындай бычак алып берди, де кармап берди, де тиги деген бир ушундай бир декесин таап берсе эненин жүрөгү, энемин да эненин жүрөгү билет что балам ак, балам андайга бара албайт, эч качан барбайт. Андай воспитание берген эмеспиз атасы экөөбүз. Ак көңүл орус чалыш өзү мындай куулук шумдугу жок балам. Даже соседдердин баары билет что кемпирлердин немесинен жерден оорун көтөрүп киргизип мындай ушинтип жүргөн бала. Бала болчу өзү. Эң кичи балам ошо атасы да эме инсульт болуп ооруп калып, көтөрүп барып больницага укол салдыртып кайра көтөрүп келип, алып келип жүрүп, таксовать кылып иштеп жүргөн. Анан кызым да күйөөсү каза болуп калып, анан ошону да жээндерин да багып кошо жүрдү эле. Ушинтип эми мен эмне дейт элем, ошондой бат бат эле бир эки үч жолу сурап туруп эле анан баламды моинтип өмүр бою кесип атпайбы, алданын алдында ачык айтам, баламдын эч качан күнөөсү жок. Жол болсо если ошону билсем мен моинтип чырылдабайт болчумун эч качан. Кудай да айтпайт элем ушундай болсо. Бир жеринде каны же бир жеринде бир бензин жыттанганын сасыгы жыттанат эле бензин. Мына урматтуу көрөрман, өз уулунун актыгын далилдей албай райондук облустук жогорку сотто көз жашын көл кылып чындык издеп жүргөн бул карапайым эненин жалгыз үмүтү кыргыз республикасынын президенти Сооронбай Шарипов Жээнбековдо гана калганын өзүңүздөр байкаган чыгарсыздар. Урматтуу Сооронбай Шарипович, ушу бир гана сизде үмүтүм калды. Бул ишти райондогу соттон баштап жогорку сотко чейин бардык. Ошо акыйкатты только сизден истейбиз. Силерге ишенем, ушу сиздерди шайладык эле. Башка эч жагым калган жок. Эч кимге ишенбей, ушу сизге сураныч ушунчалык. Ошону акыйкатты чечип бересиз деп сизден аябай өтүнөм. Соттук териштирүүлөрдө көптөгөн мүчүлүштүктөргө жол берилгенин жогорудагы адвокат баш болгон Душанбинов Бакыттын жакындары тизмектеп айтып беришти. Тергөө тарабынан кылмышты далилдөөчү базанын жетиштүү жыйналбаганы, күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү тыкыр иликтенип эске алынбаганы, юриспруденциядан маалыматы жок адамга да анык болуп турат. Бүгүн Душанбинов Бакыт өмүр бою эркинен ажырап абакта отурат. Чындык издеп жүрөк ооруга кабылган бул бечара эненин үнүн угуп, акыйкат чечим чыгарууга мамлекеттик жетекчилер көңүл буруп көмөк көрсөтөт деген ишенич менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Бакбырбек Аленов, Инсан Бакиров, New TV.